Урматтуу мекендештер, мына жаңы учак келди Канададан. Манас Эл Аралык аэропортуна туундуу Асман Airlines авиакомпаниясынын учагы. Үч учак алганбыз сатып, ошол учактын бирөө бүгүнкү күндө келди. Азыркы учурда учактын абалы ушундай. Бул учак ички каттамдарга аттайт: Ош, Бишкек, Жалал Абад, Баткен, Каракол. Мындай учактан дагы жакын арада бирөө келет, эмдиги жылы дагы бирөө келет. Мына көрүп атасыздар. Dash Q400 учагы. Буюрса, эми биздин баардык жарандарыбыз ички.